Акыркы жана урунтуу окуяларды чагылдырып эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев бүгүнкү чыгарылышта. Кайгылуу каргаша менен аяктаган туулган күн. Бишкектеги массалык мушташта 18 жаштагы жигит көз жумду. Арзан жумушчу күчүнө айланган балдарды эмгекке тартуу качан ооздукталат. Себеби эне сүтү оозунан кетелек балдар оор жумуштардан ден соолугунан гана эмес, психикалык жактан да жабыркап жатышат. Кореядан бир даанасы 3 долларга бааланып алынып келинген 10,000 даана картошко бул жылы эгилбей калабы. Баанын кескин түшүп кеткенинде нааразы болгон Ысык Көлдүк дыйкандар. Пробиркадан чыккан картошка могул жерде 10,000 штук, ар бир штугун 3 доллардан бааланып ушул жерге алып келип сейип. Улуттук диалог аянтчасы. Эртең 1200 өкүл катышкан масштабдуу жыйын болот. Анда кандай маселелер талкууланат? В первый день предполагается выступление официальных лиц с участием президента. Бишкекте 23 февральдан бери дайынсыз жоголгон Сабырбек Махмуткан уулу изделүүдө. Бул тууралуу биздин каналга Махмуткан уулунун апасы Эдилбаева Динар билдирди. Анын айтымында уулу 3 күн мурда таңкы саат 7:15 чамасында Малдыбаев 54Б дарегиндеги үйүнөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Сабырбек Махмуткан уулунун кайда жүргөндүгүн билгендер болсо 0706-888-901, 0707-459-381, 0557-669-952 номерлерине чалып кабарлап коюңуздарды өтүнөбүз. 24 февральда Чүй проспектиси менен Эркиндик бульварынын кесилишинде балдардын ортосунда чатак чыгып, 2 адам бычак жеген. Ооруканага жеткирилгенден кийин алардын бири операция учурунда каза болгон, экинчиси ооруканада. Бул иш боюнча 23 жаштагы жараган кармалып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ал эми иш Кылмыш жаза кодексинин 138-беренесинин 3-чү бөлүгү ден соолугуна оор залал келтирүү боюнча бирдиктүү реестрге катталып, сотко чейинки териштирүү жүргүзүлдү. Теманы кесиптешим улантат. Кайгылуу окуя туулган күндү белгилөө менен башталып, аягы балдардын мушташы менен коштолгон. 24 февральга караган түнү болгон каргашада 2 улан бычак жеп, алган жараатынан улам бири ооруканада жан берген. Жакынын жоготкон маркумдун санаалаштарынын айтымында каза болгон жаран бир үйдүн улуусу эле. Карындашы, эки иниси жана апасы аны жоктоп отурат. Ал болгону 18 жашта болчу. Анан биздин обращение кылганыбыз, ал баланын деле атени папасы каза болуп калган, чоң ата чоң энелери жок да. Мисалы үчүн мамасы менен эң улуу бала болчу, 18 жаштагы кормилец болчу, үйүн бакчу ошол бала болчу. Аркасында сестренкасы калды, эки кичинекей братчикасы калды мамасы менен. Мамасы 23 февральга караган түнү бир нече жигит ижарага алган батирде биринин туулган күнүн майрамдап отурушка эки кызды чакырышат. Бир аздан соң жигиттер менен кыздардын ортосунда чыр чыгып, мейманга келген мас абалындагы бийкечтер телефон аркылуу өз тааныштарын чакырышат. Көп өтпөй батирге 8 жигит кирип келип, балдар мушташа кетишкен. Туулган күн майрамдап жаткан жигиттер орток мокко кабылып, батирден качып чыгууга аргасыз болушкан. Баары жайына келди деген ойдо алар номерге кайтышканда экөөсү так ошол жерден бычак жеген. Анан кийин эле бул бери көздө эмнеге эмне кылаарын билбей эле бери көздө басканда скорый келип калат как раз ошол момент. Скорыйга барып эле чуркап барып эле айтып анан Мамакеев клиникасына жеткизет. Мамакеев клиникасына жеткизгенден кийин операция кылат. Аяктан киргизип шокер менен жанакы электроэме менен басып операция кылышат. Операция кылганда поздно болуп калыптыр. Ал эми Бишкек шаардык милициясы маалыматты тастыктап, бул факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктөө реестрине катталганын, мушташка кимдер катышкандыгын жана анын себебин иликтөө боюнча иштер жүрүп жатканын билдирди. 24 февральга караган түнү саат 1:57 чамасында бизге Алатоо аянтында мушташ болгону тууралуу маалымат түштү. Айтылган дарекке барган ыкчам тергөө тобу тартип бузган эч кимди тапкан эмес. Ошол эле учурда ооруканалардын биринен 18 жаштагы ШТ жана ЖР аттуу балдар учтуу нерседен жаракат алып жеткирилгени кабарланды. Бул факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 138-беренеси менен кылмыш иши козголгон. Шектүү катары кармалган 23 жаштагы ТА убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө иштери башталды. Иначе это досудебное производство.
Тәртип сақчыларының берген малыматтарына қарабай, жабырқаған тарап милиция қызматкерлері шектеулерді таныт деген пікірде. Анткени сұрақ ұшырында күбелерге аларға қысым көрсеткендердің кейбірінің суреттерінде көрсеткен. Ошондой эле алар милиция оқуяға тиешесі бар делген 5-6 адамды қармап, кейін бошотып жібергенін айтышуда. Алардын арасында қыздар да болгон. Жазгүл Маналиев, Алтынбек Сакиев, New TV. Ысык-Көл районунун Чоңсарой айылынын 57 жаштагы тургунунун үйүнөн 8,1 килограмм кара куурай табылды. Тинтүү учурунда баңгизат даярдачу жасалмастан ок алынган. Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда кармалган жаран мурда мал уурулугу үчүн соттолгон. Бул иш кылмыш жаза кодексинин 267-чи беренеси баңгизаттарды сатуу максаты менен мыйзамсыз даярдоо боюнча бирдиктүү реестрге катталып, сотко чейинки териштирүү иштери башталды. Ал эми кармалган киши Ысык-Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу камагына киргизилди. Райондук соттун чечими менен ал 2 айга камалды. Ош шаарында 500 сом үчүн аялын өлтүргөн деген шек менен күйөөсү кармалды. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда, окуя 19 февралда болгон. Шаардагы Актылек кичи районунун 45 жаштагы тургуну 35 жаштагы келинчегин 500 сом акчаны кайда короттуң деп сабаган. Натыйжада токмок жеген келин керебетте жаткан боюнча көз жумган. Шаардык милициянын басма сөз катчысы Замир Сыдыковтун билдиргени боюнча келиндин өлүмү тууралуу 21 февралда анын кайын журту милиция кабарлаган. Милициянын маалыматы боюнча күйөөсү аялынын өлүмү тууралуу 2 күн бою эч кимге кабар берген эмес. Шектүү Ош шаардык сотунун чечими менен 2 айга камакка алынды. Бишкек шаарынын 5-чи кичи районунда жайгашкан номер 138-чи балабакчанын жанында көп кабаттуу үйдүн курулушу башталды, бирок башкы план боюнча ал тилкеге балабакча салыныш керек эле. Калаанын мурдагы мэри Иса Өмүркуловтун маалында ал жер тилкеси сатылып кеткен, бирок курулуштун жанданышы менен жергиликтүү тургундар өз кооптонууларын айтып чыгышты. Эгер көп кабаттуу үй салынса, бак тарактары кыйылып, балдар ойногон аянтча кыскарат. Кененирээк кийинки материалда. Балабакчалар жетишпей жатканда аларга бөлүнгөн жерге көп кабаттуу үйлөрдүн салынышы акылга сыйбай турган иш. Дал ушундай абал Бишкектеги номер 138-чи балдар мекемесине тиешелүү. Балабакчанын аймагында бийик турак жайдын курулушу башталгандыктан айланасындагы бак тарактар кыйылып, балдар ойногон аянтчалары кыскартылууда. Забор передвинули заблаговременно. Деревья уничтожили заблаговременно. Элден мурун дубал тургузушуп, бак тарактарды кыйып салышты. Биз эмне болуп жатканын түшүнбөй калдык. Курулуш башталганда гана көп кабаттуу үй салынарын баамдадык. Биздин 5-чи кичи районунда жалаң 5 кабаттуу үйлөр. Бул жерге 9 кабаттуу үй тургузулууда. Жер төлөсүндө унаа токтотуучу жай болот. Анда балабакчабыз эмне болот? Этажный дом вплотную к садику. Номер 138-чи балабакча жайгашкан 5-чи кичи райондун жашоочуларынын айтымында курулуш мыйзамсыз жүрүүдө. Башкы план боюнча үй салынып жаткан аянтча балдар мекемесине тиешелүү. Эксперттердин баамында жер тилкеси 2012 жылы шаар бийлиги тарабынан жең ичинен сүйлөшүлүп, муниципалдык үй салуу шылтоосу менен мыйзамсыз берилген. Мэрия в 2012 году в лице мэра Иса Өмүркулова отрезала территорию этого детского сада. 2012 жылы Иса Өмүркулов мэр болуп турганда балабакчага караштуу жердин бир бөлүгүн мыйзамсыз кестирип, муниципалдык курулушка бердирип салган. Бизде бардык документтер бар. Ал эми мэрия болсо муниципалдык үй салынат деп ишендирип келет. Бирок жеке секторго өтүп кеткенин көрүп турабыз. Согласно договору на строительство, мэрия утверждает, что это муниципальный жилой дом. Калаанын деталдуу планында бул көп кабаттуу үйдүн курулушу көрсөтүлгөн эмес. Фонд тарабынан башкы прокуратурага жана улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке териштирүү максатында арыз жазылган. Все чиновники, которые подписывали, все чиновники, которые дали ход этой стройке. Ушул үйдүн курулушуна уруксат берген чиновниктер өлкөбүздүн фашисттери, алар элдин кас душмандары. Биздин балдар балабакчага барып, айласыдан курулуштун жанында жүрүүгө мажбур. Так как наши дети заблокированы, вынуждены сейчас находиться рядом с этой стройкой. Ал эми мэриянын бул көйгөйгө кайдыгер мамилесинен улам балабакчага балдары барган ата-энелер мыйзамсыз курулушту токтотуу максатында президентке кайрылышкан. Акылай Акыналиева, Кайрат Кенжебаев, Калыс Сакибаев, New TV.
138-чи балабакча мыйзамсыз курулуш менен күрөшүп жатса, башка бакчаларда деле абал көңүл жылытарлык эмес. Учурда Бишкек шаарында мектепке чейинки билим берүүчү мекемелерде тарбиялануучулардын саны нормадан 3,5 эсе ашып кеткен. Ал эми 18 балабакчасы бар Ленин районунда жагдай жакшы эмес. Анткени ар бир топто 50-60 бала бар. Кала бийлиги бул тармакта кандай аракет көрүп жатканы түшүнүксүз. Темага кесиптешим токтолот. Расмий маалыматтарда өлкө боюнча 1300-дүн тегерегинде балабакча ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Анын 1248-и мамлекеттик болуп эсептелет. 2-ден 6 жашка чейинки 800 000 баланын болгону 24% гана балабакчага барат. Толук камсыздоого орундар жетишпейт. Ал эми Бишкек шаарында мектепке чейинки мекемелердин тартыштыгы өзгөчө байкалат. Ленин районунда жайгашкан номер 165-чи балабакча 140 орунга ылайыкталганы менен учурда 295 бала тарбияланат. Башка райондорго караганда бизде 17 болсо, салыштырмалуу Октябрь районунда 32 садик бар. Уже балабакча аябай элибиз көп, бирок балабакчанын аздыгы бизди абдан өкүнчтүү. Балабакчаларда орундар жетишпей, балдардын саны нормадан ашып кеткени кадыр эсе көрүнүш. Шаардык билим берүү башкармалыгынан кабарлашкандай 14700 бала тарбияланчу жерде, учурда 33000ден ашык бала каралат. Абалдан чыгуунун жолу катары кыска мөөнөттүн ичинде кеминде 32 мекеме салынышы максат. Перегруз у нас идет в основном Ленинский, Свердловский район. Өзгөчө Ленин жана Свердлов райондорундагы балабакчаларда балдардын саны нормадан ашып кеткен. Ленин районундагы балабакчалар бири-биринен алыс жайгашкандыктан балдардын саны арбын. Ошондой эле жаңы конуштар көп. Андыктан кеминде кыска аралыкта 35 мектепке чейинки мекеме салынышы керек. И много очень новостроек возле в этом районе. Борбор калада өзгөчө нормадан ашып кеткен райондор катары Ленин жана Свердлов эсептелет. Бул аймактарда жайгашкан балабакчаларда балдардын саны бир топко 60 чейин жетип кеткен. Ички миграция күч алып жаткан жакта кошумча бакчалардын салынбай жатышы таң калдырат. Только возбуждать уголовные дела. Другого выхода я не вижу. Кылмыш ишин козгош керек. Шаардын деталдуу планы бузулуп жатса, анан кандай аракет кылыш керек? Биздин шаардын жаңы планы жок. Демек эч кандай курулуш жүрбөшү абзел. Анан эле балабакчалар салынбайт да, ордуна заң кайган көп кабаттуу үй түшүп жатат. Кандай түшүнүш керек? У нас плана детальной планировки нету, а на многоэтажные дома, пожалуйста. Шаардыктар үчүн башкы көйгөйлөрдүн бири чүрпөлөрүн балабакчага орноштуруу болуп саналат. Өкмөт балдарды жеке балабакчаларга берүүнү сунуштайт. Бирок мындай кадам көпчүлүктүн чөнтөгүнө туура келбейт. Эксперттер аткаруу бийлиги сунуштай бербей, көйгөйдү чечүү керектигин белгилешет. Каким-то образом разгрузить эти детские сады и школы должны пристраиваться пристройки. Балабакчаларга түшкөн түйшүктү азайтуу үчүн мектептерде кошумча курулуштар жүрүүсү керек. Деталдуу планда мындай кадамдар каралган. Ал эми өкмөт сунуштап жаткан жеке балабакчаларга балдарды берүү акылга сыйбай турган иш. Анткени андагы сумма көпчүлүк жарандардын чөнтөгүнө туура келбейт. Это вообще не противозаконно. Учурда Октябрь районунда 32 балабакча бар. Башкаларга салыштырмалуу саны жагынан алдыда. Бирок кезек күткөндөр боюнча алдына ат салдырбайт. Тагырагы 7000 мектеп жашына чейинки жеткинчек балабакчага бара элек. Жазгүл Маналиева, Кайрат Кенжебаев, Калыс Сакибаев, Нью ТВ. Быйыл картошконун баасы арзан болуп, бир топ дыйкандарды түйшүккө салганы маалым. Мээнети акталбай калгандардын арасында жети өгүздүк фермерлер да бар. 2017 жылы Ысык Көлдүн агрономдору картошкону сапаттуу өндүрүү боюнча атайын сабактарга катышуу үчүн Кореяга барышкан. Мол түшүм алуу максатында аталган өлкөдөн бир даанасы 3 долларга бааланган 10000 даана картошко алып келишкен. Бирок баа кескин түшүп кеткендиктен фермерлер жазында бул айыл чарба азыгын айдабай калабызбы деген арсар ойдо экенин айтышууда. Элеттик дыйкандардын көйгөйү кийинки материалда. Проект аркылуу 2015 жылы жакырчылыктан проектибиздин темасы жакырчылыктан чыгып бай жашайбыз деген проекти жазып 2015 жылы ошо проектибиз өтүп Кореялык уюму Френтазия жана Койка уюму менен каржылоосу менен ошо 15 жылы башталды проектибиз. Ошол жакырчылыктан чыгабыз деп анан биз проблемаларды бүт көрсөтүп бердик. Бизде деген техника жагынан жетишчү эмес жана үрөн жагынан жетишчү эмес. Үрөн жагынан болгондо буудай, арпа, картошка сапатсыз болгон. Анан ошо маалдарда ошо проектибиз Койка Френтазиянын жардамы менен ошо сапаттуу үрөндөр бериле баштады ошо ак доо айыл өкмөтүнө. Ошонун ичинде ошол агроном окууларын өткөрдү.
проект аркылуу ошол өткөрүп Кореяга чейин барып ушу картошка жөнүндө окутуп окутуп ошол жерден агрономдор 2017 жылга дейин барып ушул картошканы моу картошканы ушу бизде район ушу биздин район көбүнчө картош басымдуу картошка менен болгондуктан ушу картошка жакшы болот деген себептен ушул агрономдордун кеңеши менен ушул пробиркадан чыккан картошка могу жерде 10,000 штук ар бир штугун $3 бааланып ушул жерге алып келип сейип ушул картошка менен эми көтөрүлсөк деген оюбуз бар болчу эми могу ар бирөөнү $3 эсептегенде ушул проектке жардам берген үчүн эле алынып келинди эми ошол эч кандай бааланбай калды да $3 бир тоголок картошка $3 келген бул картошка пробиркадан чыккан эми бул супер элитага жете элек азыр дагы 2 жылдан кийин анан супер элита болот эми мунун себеп биз ушул проблема ушул баасында болуп атат муну көбөйткөн күндө деле эми өзүн өзүн актабаса же болбосо ушундай эч жака алып чыгып сата албасак же ушул бул бизде могу Ак Сууда крахмальный завод бар деп ошого расчет алганбыз же ал иштебесе биз ушундай артка кеткендин эле үстүндө болуп атабыз азыр бизде эми өзүбүз могу кооператив проект аркылуу кичине бутка турабыз го деген ойлорубуз бар эле эми бул картошканы уже сепкибиз келбей калды биздинчи техника өзүбүздөн болуп кичине эми себишибиз мүмкүн анан мындай эч кандай актабайт 2 жолу септик уже муну бул пробиркадан чыккандан кийин 4 жолу сепкенден кийин анан картошкага айланат экен бул Элеттеги мына ушундай ар кандай маселелер эртең Бишкекте өтчү аймактарды өнүктүрүү боюнча улуттук диалог аттуу 2 күнгө созулган конференцияда талкууланат. Анда президент жергиликтүү жана өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү, эл аралык донордук, жарандык жана бизнес коомчулугу менен жолугат. Коноктордун жалпы саны 1200 ашуун. Иш-чарада коомдогу орчундуу маселелер, аймактардагы көйгөйлөр талкууланып, өнүгүү үчүн сунуш пикирлер айтылган ачык диалог болору күтүлүүдө. Мындай масштабтуу аянтчаны айрымдар колдоп жатса, куру жыйындардын бири болуп калбайбы деп кабатыр алгандар да бар. Конференцияда кандай маселелер талкууланат, кийинки материалда. Аймактарды өнүктүрүү боюнча улуттук диалог бул аянтчага 27-28 февраль күндөрү донордук, бизнес жана жарандык коомчулук чогулуп, бийликтин 3 бутагы менен кеңири ачык айкын диалог түзүлөрү күтүлүүдө. Талкуулоо аймактарды өнүктүрүү боюнча маселенин тегерегинде болуп, ал президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда жүрөт. Конференциянын жыйынтыгы менен стратегиялык документтерге жана Кыргызстанды өнүктүрүү планына алымча кошумчалар киргизилет. Биздин улуттук диалогдун негизги резолюциясы кабыл алынат. Бул резолюция кийинки ушул биздин негизги ушул бийликке жана ушул жергиликтүү бийликке жол картасы катары ушул кийинки жылдары кандай негизги сунуштарды биз ушул иш жүзүндө аткарабыз деген баягы негизги мааниде кабыл алынат да. Анан ушул кабыл алынган резолюция кийинки ушул биздин мамлекеттин ошол эле өкмөттүн же болбосо башка тараптардын өнүгүү программаларына же болбосо пландарына өзгөртүү катары киргизилет да. Конференциянын жүрүшүндө 3 багыттагы сессия уюштурулуп, анда аймактарды социалдык экономикалык жактан өнүктүрүүнүн чаралары, жаштар маселеси, диний жана миграциялык саясаттагы кеңири талкууланат. Ошондой эле регионалдык масштабтагы саламаттык сактоо, билим берүүнүн дараметин көтөрүү жана өлкөнү санариптештирүү көйгөйлөрү күн тартибине киргизилген. Бул ошо региондорго багытталган иш чаралар, негизги жыйынтыктар, ушул баягы жетишпеген жектер же болбосо ошол биздин кылмай калган иштерди талкуулоо жана ошолордун негизинде келерки жылга жана кийинки жылдарга негизги багыттарды аныктоолуп эсептелет. Уюштуруучулар бул иш чара соңку 5 жылдан бери өткөрүлбөй калганын белгилешет. Алардын пикиринде диалог жыл сайын региондордогу көйгөйлүү маселелерди чечүүгө өбөлгө жана жарандар менен мамлекет ортосунда көпүрө болгон улуттук аянтча болушу керек. Кеңешип кескен бармак оорубайт демекчи, мындай масштабтуу жыйын өз натыйжасын берет дейт коомдук ишмер Жамин Акималиев. Ал эки тараптуу тыгыз иштешүүдө гана аймактардагы көп жылдан бери топтолгон көйгөйлөрдү чечүүдө жемиштүү жыйынтыктар болоорун белгилейт. Халкыбыздын 65% жашап атат. 6 миллиондун 4 миллиону айыл аймакта. Мына ушулардын баары өнүктүрүш үчүн биз буну негизги иш деп кабыл алып туруп
дайма ушундай көңүлдү болуп туруп, эл менен кеңешип туруш керек. Качан гана биздин жогорку бийлик жерлердеги өкүлдөр менен, коомчулук менен, бизнестер менен жана башка калктын ар кандай тармактарынын өкүлдөрү менен жолугушуп турганда гана ишин салтыга турат дагы чечимибиз ишке ашат. Анткени менен 1200 киши чакырылган конференция Катардагы куру жыйындардын катарын толуктап калбайбы деп анын жыйынтыгынан күмөн санаган саясат таануучулар да бар. Анткени буга чейин деле көкүрөк каккан көп чогулуштар болуп, анын максаттарынын аткарылуусу көбүнчө кагаз бетинде гана калганы белгилүү. Ал жыйындардын бардыгы качан бир эффекттүү натыйжа берет. Анын артында бир финансылык материалдык бир база турса, андай финансылык материалдык база жок эле бир жыйындарды куруп, анын урандарын айтып кыргызгенден эч качан натыйжа чыкпайт. Чындыгын алганда Кыргызстан мамлекетинин финансылык мүмкүнчүлүгү абдан чектелүү. Биз чоң долбоорлорду аткарууга азыр кудуретибиз жетпейт. Ал үчүн биз мисалы үчүн мына мамлекеттин алдында турган абдан чоң долбоорлор бар. Жалпы экономиканы көтөрүүгө түрткү боло ала турган мындай иштерди аткарбай туруп, куру эле жыйындарды өткөрүүдөн менимче пайда аз болот. Белгилей кетсек, иш чаранын экинчи күнүндө социалдык экономикалык саясаттагы акыркы өзгөрүүлөр жана реформа, өкмөт менен мамлекеттин ишмердиги тууралуу маалымат берилери да күтүлүүдө. Муну менен кошо 2040 жылга чейинки улуттук стратегияны жана санариптик трансформация маселелери каралмакчы. Чынара Нурсейитова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ. Премьер-министр Мухаммед Калай Абылгазиев Рус гидро ишканасынын төрагасы Николай Шульгинов менен жолугушту. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, тараптар өз ара пайдалуу кызматташтыктын келечегин, Кыргызстандын суу энергетикалык мүмкүнчүлүгүн жана Борбор Азия өлкөлөрүнө электр энергиясын экспорттоону көбөйтүү пландарын талкуулашты. Анда ошондой эле жогорку нарын каскады тууралуу да маселе козголуп, ага байланыштуу кырдаалды өз ара жөнгө салуу Кыргызстан менен Орусиянын ортосундагы стратегиялык кызматташтыкты бекем алып келер айтылды. Мухаммед Калай Абылгазиев Кыргызстан жана генерациялык кубаттуулукту ишке киргизүү жана тармактын экспорттук дараметин күчөтүү үчүн гидроэнергетика чөйрөсүндө натыйжалуу кызматташууга ынтызар экенин баса белгиледи. Экономика министри Олег Панкратов өкмөт башчыга 4 орун басарын кызматтан алуу тууралуу кат жазган. Бул тууралуу бүгүн Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин жыйынында КСДП фракциясынын депутаты Абдывахап Нурбаев билдирди. Депутат, эгер чындап ушундай кат келип түшсө, анда министр командасы менен кызматтан кетиши керектигин, ал эми 4 орун басары ордунда калып, жетекчиси жоопкерчилик алышы керектигин билдирди. Эгерде Олег Панкратовдун командасы менен чогуу кызматтан кетүү тууралуу каты премьер-министрде жаткан болсо, анда өз эле кетсин. Ал эми анын орун басарлары ишин жакшы алып барууда. Алар ордунда калып иштесин, деди Нурбаев. Ал эми Панкратов депутат мындай маалыматты кайдан алганын билбей турганын жана ал өкмөт башчыга орун басарларына даттанып кат жазбаганын белгиледи. Сауд Арабиясында өтө турган көчмөндөр ааламы эл аралык этнофестивалына катыша турган кыргызстандыктардын чыгымын чакырган тарап көтөрөт. Бул тууралуу этно оюндар дүйнөлүк федерациясынын президенти Асхат Акибаев билдирди. Анын айтымында кыргызстандык таланттар колго жасалган буюмдарын сатып каражаттагы таба алышат. Акибаев чакырган тарап атайын аянтчаны куруу, байге фондусу жана декорацияга чейин каржылай турганын кошумчалады. Иш-чара 9-23 март аралыгында өтөт. Анда ыр бий көрсөтүлүп, каскадерлор өнөрлөрүн тартуулайт. Ошондой эле коноктор салбуурун көк бөрү оюндарына күбө болушат. Кыргыз тараптан этнофестивалды уюштурууга дүйнөлүк этно оюндар конфедерациясы жардамдашууда. Алар Кыргызстанга эң көп квота алууга жетишти. Кыргызстанда ушундай проекттен бир 10 проект боло турган болсо, маданиятыбыздагы, спорт тарабындагы мындай аябай бат өнөгөт деген ойдомун да. Ал эми ар бир иш-чарага детальный келе турган болсок, биз өзүбүздүн те байырдадан берилаткан, азыр Асхат Акович айтып кетти, бул көчмөндөрдүн маданиятын тартуулоо. Баякы эле биздин кыргыз мамлекетинин жүзүн, маданиятын жогорку деңгээлде көрсөтүү болуп саналат. Ошондуктан биздин профессионалдык мекемелерден жана жекече жүргөн эң таланттуумун деген жаштардан баардыгынан
Биз Кыргызстандан 500 таланттуу жаштарды алдык, спорт тарабынан дагы бар, каскадерлорубуз дагы, артисттерибиз дагы бардык жанрдан алып, бардыгын ушул этно тарабына бурулган маданиятыбызды көрсөтүп атабыз. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, саламатта туруңуздар.